Ассалому алейкум! Бүгүн сиздер менен боттор менен сүйлөшөбүз. Ал үчүн, мисалы үчүн, Тик Токтон видео көчүрүп алам десеңиз, алгач ушул жерди басасыз, анан «ссылка» дегенди бассаңыз, копировать болот. Анан Телеграм группага кирип, ал жактан Save Off деген ушундай ботту табасыз. Анан ошол жерге скопировать кылып, вставить кылып бассаңыз, ушинтип көчүп калат. Эми муну бул жерде басып туруп, «сохранить в галерею» кылып колдоно бересиз. Кийинкиси болсо ушундай группа, бул дагы PNG стикерлер. Бул жерде сонун стикерлер бар. Ар бир, мисалы үчүн, «доброе утро», «кофе», «список» деп, ушуларды колдонуп эмне кылабыз? Стористерибизди кооздойбуз. Мисал келтирип кетейин. Мисалы үчүн, сторис чыгарабыз. Бул жерден бир фотону тандайбыз дагы, анан бул жактан «добавить фото» кылабыз. Анан жанагы стикерди ушинтип коюп жана башкаларын да колдонобуз. Кийинкиси, Ютубтан кантип көчүрөбүз? Мисалы үчүн, ушул 10 мүнөттүк эмени басалы, «поделиться», анан скопировать кылабыз муну деле. Анан ушундай Годзилла Даунландер деген табабыз. Эгер туура эмес окуп калсам, кечиресиңер. Анан ошол жерден скопировать кылып берет. Кийинкиси Save As Bot деген бот. Бул болсо, бул эгер Инстаграмдан ушундай публикацияны тоже ссылкасын копировать этип, бул жерге коюп, мына ушундай кылып көчүрүп аласыз. Анан буну Пинтересттен дагы видеолорду көчүрүп, көчүргөнгө болбойт, сохранить эткенге. Демек, ссылкасын копировать этип, бул жака жөнөтсөк, бул жак бизге ошондой кылып бизге скачать кылып берет. Баарыңыздарга ийгилик, күнүңүздөр көңүлдүү улансын!